Ассаламу алейкум, Кочкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн айтылуу Айдаркен жергесинен салам айтабыз. Айдаркенден ушул бышты сатылат экен, сиздерге маалыматты жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, кандай бышты болду, ээси Жеңиш маалыматты берет буюрса. Жеңиш, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, жакшы иштер, жакшы, Жеңиш? Жакшы ака, Кудайга шүгүр. Быштыны сатууга койдуң буюрса. Быштыны сатууга койдум, ака. Бышты дедиң, 3 жаш. Ооба. Эми быштынын маалыматын өзүң көрүүчүлөргө берип өтчү. Бул породасынан баштайлы, жашы Мунун маалымат, айтылды. маалыматы боюнча, ака, бунун Жалал Абадтан келген тай. Түбү Жалал Абадтыкы. Түбү Жалал Абад, полторашка малын алганмын. Жалал Абадта Ак-Тобокту Автандил деген акабыз бар өзү. Ак-Тобок. Ак-Тобоктон жакшы аттар чыгарып жүрөт. Мунун атасы Сүлүк Кара деп, Сүлүктүнүн мээри алган. Сүлүктүнүн мээринин атынын баласы болуп. Баласы болуп калабы Түз анда. баласы болуп калат. Азыр мунун атасы Бишкекте лейлек улактарда чабылып жүрөт. Сүлүк Кара деген аттын баласы ошондо Жалал Абадтан чыккан. Сүлүк Каранын баласы. Мунун атасынын жолдорун чабылып жүрдү. Жүргөндөчү. Чоң салондарга салып жүргөн ат. Анан азыр Бишкекте Азим палбан өзү чабат. Бул Ошондо түз ошондо баласы. Түз баласы. Ошонун түз баласы азыр. Бул ошондо кыргыз жылкысы эле атасы. Кыргыз жылкысы болуп калат. Атасы да, энеси да кыргыз жылкы. Мындай. Жалал Абадта билесиз өзүңүз. Бүт. Эме. Муну ондо демек сен дагы ата энесин сүрүштүрүп, Ооба, жагып, каныга карап алганбыз, ака. линия кууп алган экенсиң да, Ооба, таза кандуу деп. Батлап жолдук элек, азыр эми энчи кылам дегендерге биз тарбиялайбыз болот. Бул атты көп эле тааныса керек, Көп эле Сүлүк тааныйт. Караны. Муну чаппаган палбандар хам калбаптыр да. Төрт казыгы, туягы таза, туяктары. Ооба, туяктары таза. Бул минилгенби ошондо? Ака, эсебиге минилбейт булчу. Бирдеки баягындай коемуз кышта. Кыштан бери ошол ойдо турат. Бою канча чыгат эми? Бой 1.50 ровно. 50, 1.50. 1.50. Муну ошондо билгендер, баалагандар сразу эле түшүнөт экен тайдын немесин, э? Тайдын немесин. Линиялуу. Таза кандуу. Мынакей, көрүңүздөр. Курч мал. Курчпу? Курч. Теп тиштебейт, а? Теп иштебейт. Бирок бираз сал корсураак. Корсуракпы? Бираз колго корсураак. Колго корсураак. Үстүнө чыгып үйрөтүп коюп, үйрөтүпсүң. Ооба, бираз, бирок. Көп минилген эмеспи? Ооба, көп минилген эмес. Алган адам тарбиялап алган. Буга кличка койбодуңбу ошондо? Кличка кое элек. Кимге буйруп эме кылса, Алган адам каршы болобуз ошол. Токтотчу эми, бул быштынын баасын канча коесуң эми? Быштынын баасын, ака, 5000 доллар кам бар. 5000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Өзүм полторашка малына жакшы пул алгам негизи убакыттарда. Акалардан. Жакшы акчага келген өзү дагы деген. Жакшы акчага келген экен. Ошондо номерлериңди айтып өтсөң эми. Номерлер 998 менен +998 100 442. 100 442 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Быштыны байкаңыздар, жаккан болсо колдон чыгарбаңыздар. Мына линиясына карап, таза кандуулугуна карап алып келинген жылкы экен мына Айдаркенге. Саламатта калыңыздар. Ден соолугуна, жеп ичкенине жооп беремин деди, туугандар.